Эне сүтү оозунан кете элек. Балапан гана 9 жашар кыз кимдир бирөөнүн курмандыгына айланып зордуктоого дуушар болду. Ал боюнча үстүздөгү жылдын 29 январ күнү Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын өмүт бөлүмүнө маалымат келип түшкөн. Бул кызды мунун бир тууган тайкеси Атанкулов Тарел Жоробекович больницага алып келген. Бул жерге барган убакта бул агасы вот тайкеси Элиза өзү мындай айтып берди, бул 28 күнү эртең менен сабакка чыккан сабакка чыкканда эки белгисиз адам машинага салып барып зордуктап койду деп. Анан ушул ыкчам иштерин жүргүзүүнүн натыйжасында бул окуя мындай болбой башкача болуп чыкты. Ошондо эле ушул бир тууган тайкеси Атанкулов Тарел Жоробекович 85 жылы туулган. 28-нен 29-уна караган түнү өзүнүн үйүндө достору менен арак ичип мас болуп анан достору кеткенден кийин жанагындай айбанчылык өтө зөөкүрлүк менен өзүнүн ушул эжесинин бир тууган эжесинин кызы ушул Элизанын күч колдонуп зордуктап койгон. Анан зордуктап бул бир күн үйүндө жаткан, анан уже кыз кровотечение болуп оор абалда болгондо анан айла жок ушул больницага алып келип жанагындай окуяны ойлоп чыгышып ушундай болду. Башка белгисиз адамдар зордуктап койду. Анан жолдон келат бул кызды да коркутуп кызга үйрөткөн, сиз ушуну айтпасаң, мен айтканды айтпасаң, мен айтсам анда мен сени өлтүрүп коем, бир туугандарыңды өлтүрөм, ата энеңди өлтүрүп коем деп коркутуп жанагындай болуп жатты. Бул кыздын ата энеси ажырашып кеткен, өзүнүн энеси 3 жылдан бери ушул Москвада иштейт экен. 3 баласын ушул бир тууган тайкеси Атанкулов Тарелдин үйүнө калтырып кеткен экен. Ошондон бери ушул Тарелдин колунда экен. Тарелдин 2 баласы бар экен. Мунун аялы Төрөп 40-чы кырганга өзүнүн кайнын отосу өзүнүн энесиникине кетиптир да. Анан бул азыр жалгыз жашап атат. Кичинекей балдар менен жалгыз жашап. Бул буга чейин балдарды сабап, кызды караган убакта кыздын бети, оң жак бети көк экен, көзү көк экен, анан денесинде да көк тактар бар экен да сабылган. Кызды аябай коркутуп, кыз шоковый состояниеде экен биз барган убакта. Азыркы күнү операция болуп, өзүнө наркоз болуп атат. Врачтар айтты 4 жолу операция болуп деп. Операциядан кийин азыр өзүнө келдик. Азыр психологдор иштеп атат бул кыз менен. Биздин ошол эмегенче буга чейин деле болушу мүмкүн деп атабыз. Анткени кыздын поведениясы бул баланын поведениясына караганда мурда дагы ушундай болуп жүрүшү мүмкүн деген бул тактала элек маалыматтар. Жаман менен жакшыны, арам менен адалды ажырата албаган секили кызды зордуктады деп шектелген бир тууган тайкеси Тарел Атанкулов бул окуя боюнча төмөнкүлөрдү айтып берди. Мен ал күнү кечинде мас болчумун. Эртеси күнү 10:30 койгонго. 10:30 койгондо ал үйдө жаткан. Элиза канча жашты? Элиза 2004 жылкы. Канчада окуйт? 2 класста окуйт. 1 жаш, эме 1 класс калып калган. Бүт экспертиза чыксын, эгер мен ДНКм чыкса анда алам мойнума. Эгер ал чыкпаса албайм мен мойнума. Учурда кылмышка шектүү Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайында. Анын үстүнөн Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 129 зордуктоо беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат.